Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Баарыңыздарга Аллахтын саламы, тынчтыгы, мээрими жааган болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн биз Бишкек шаарындабыз. Аба ырайы өтө сонун, 31 октябрь, кыскасы, маанай 5. Элдердин маанайы дагы мына ушул аба ырайы сыяктуу экен. Ушул нерсени пайдалануу менен биз элдерге сурамжылоо жүргүзөбүз. Бул Шарият KG медиа порталы. Кызыктын баары алдыда. Менин атым Мухаммад, Шарият KGден. Бизден бир суроо, сиз жооп берип белек аласыз. Ыйман деген эмне деген? Ыйман деген адам жүрөгүндө болгон ыйман, мусулман түрүндө болсо, кандай айтсам, адамдын жүрөгүндөгү Кудайга ишенген адам, ошо ыйман, ошондой деп түшүнөм мен. Ошондой. Так болбой калды, бизден бир аз болсо да белек. Так жооп бергенде чоңураак белек аласыз. Рахмат. Бир суроо. Ыйман деген эмне деген? Я не хочу, пожалуйста. Алейкум Менин атым Мухаммад, Шарият KG медиа порталынан. Биз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Ыйман деген эмне? Ыйман деген бул адамдын бир ички дүйнөсүндө болгон бир аруулук деп ойлойм. Эгер ыйманың болсо, баягы жаман иштерден, жаман нерселерден алыс болосуң, аларга жолобойсуң, таза ой жүгүртүп, бир аруулук пайда болот да. Сиз кошумчалап кетесизби? Жок, мен да байкеме кошулам. Ошо. Негизи туура эле жооп бердиңиздер, бирок так болбой калды. Бизден бир аз болсо дагы акчалай алып коесуздар, э? Бир аз болсо дагы алып коесуздар. Алла ыраазы болсун. Алып коесуздар. Бирок толук болбой калды. Бизде чоң белектер бар да. Чоң рахмат. Ыйман деген эмне? Ыйман деген ички дүйнөнүн байлыгы, Аллахты таануу. Дагы? Биздин пророк Мухаммадтын жолу менен жашап жүргөн адамдар. Ошону пример ыйман. Ыйман. Ыймандуу бала кандай болуш керек? Ыймандуу бала өзүн туура алып жүргөндү билиш керек. Ата-энесин деги эле болгон нерсенин баарын сыйлап жашаш керек. Биринчи өзүн сыйлаш керек. Чоң рахмат. Орусча, кыргызча кайсысын аласыз? Сизге тандоо кылалы. Анткени сиз так жооп бердиңиз. Не грустины көптөн бери алайын деп жүрдүм эле как раз. Не грустины алыңыз анда, э? Алла ыраазы болсун. Мейли, Алла ыраазы болсун. Видишь, мама? Ыймандуу кыз деген кандай болуш керек? Ыймандуу кыз адептүү, дин жолун түшүнгөн, ата-энесин уккан, адеп ахлактуу кыз болуш керек деп ойлойм. Сизде кошумча барбы? Тагыраагы сиз так жооп бере албасаңыз дагы биз сизге «Бакыттын сырын ачтым» деген китепти белекке беребиз. Чоң рахмат. Бактылуу болуңуз. Ыймандуу кыздарды тарбиялай бериңиз. Чоң рахмат. Адеп. Орусча айтканда воспитанность. Орусча да айта бериңиз. Воспитанность, культура, доброта, милосердие. Чоң рахмат. Бирок так болбой калды биз тараптан. Аз болсо дагы белек алып коесуз. Жок. Аз болсо да алыңыз. Ыйман деген эмне? Ыйман деген кичине эле уялуу болсо, бул дагы ыйман да, ыймандын бир бөлүкчөсү дейт. Ыйман кандай десем, тилимче айта албай атам, бирок уялуу, жаман нерселерден тартылуу, мына жаман нерсеге барбоо, кыскасы жаман нерсе нафсини тыя билүү, ушул ыйман мен ушундай деп ойлойм да. Сизге ыймандуу бала кандай болуш керек? Ыймандуу бала кандай болуш керек? Тартиптүү болуш керек, билимдүү болуш керек, улууларды сыйлаган, кичүүлөрдү заттаган, жүрүм туруму, эми адамдын кулк мүнөзү жүрүм турумунда да бардыгы. Ошолор жакшы болуш керек. Жакшы деген сөздүн ичинде бардыгы айтылат болуш керек. Сиз ыймандын бутактарынан бирөөсүн айттыңыз. Сизге бул китеп белек болсун биздин атыбыздан. Сиздики бир аз окшобой калды, бирок бул сизге белек болсун. Биздин Шарият KG медиа порталынын атынан алып коесуз, э? Чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Мага чоңураак белек берип койдуңбу? Экөөнү алмаштырбайбыз. Жок, бул эң чоң белек. Эң чоң белек ушу да, ошону айтып атам. Билим да баардыгы. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Мейли. Ыйман деген эмне деген? Ыйман деген баардыгы тең өзүнүн эмесин сактаган, например, эч кимге Орусчада плохой айта бериңиз. кылбаган, жамандык кылбаган, ыйманды сактаган. Дагы кошумчалай турган? Эми ыйман деген баардык жакшы нерсе эле ыйман болуш керек. Кыскасы, баардык жакшылыктарды өзүндө камтыган ыйман. Чоң рахмат, бул белек сизге. Оңой эле, жеңил эле. Чоң рахмат. Чоң рахмат силерге. Ассалому алейкум. Ыйман дегени бул Алла Таала кишинич Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын фарздарына, суннаттарын аткарыш, бул ыйман деген түшүнүктү билет. Мен өзүмө жеке жообум. Дагы кошумчалай турган барбы? Билбесем, азыр сурданып атам. Сиз дагы кошумчалап коюңуз, ыйман деген эмне деген? Iymon degani, meni tushuncham bo'yicha, iymonli odam jannati bo'ladi. Birinchidan, iymon bo'lmasa, inson hayotda yasholmaydi. Oldin iymon bo'ladi insonda, keyin insof tilaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Iymonli odam yolg'on gapirmaydi, birovga azor bermaydi, orqasidan yomonlamaydi, doimo yetimparvar bo'ladi, boylikka umuman quvonmaydi. Payg'ambarimiz bitta chodir bilan o'tgan. Hozirgi zamonda, bilmayman, boylar yordam bermaydi, boy bo'ladi, uni man iymonli deb aytmayman. Ya namoz o'qigan bilan o'shanga amal qilish kerak. Amal qilmagan odam u iymonli ham bo'lmaydi, uni namozxon deb ham bo'lmaydi. Birovga shak keltirmaslik kerak, birovni ko'nglini og'ritmaslik kerak. Iymonli yaxshi odam ana shunday odam deb o'ylayman. Өтө сонун жооп. Апаңызга берсем, каршы эмессиз, э? Бул сизге. Rahmat. Сизге. Rahmat, rahmat. Могул сага. Алла ыраазы болсун. Не? Джазакаллаху. Ыйман деген бул акылдуу жана ыймандуу болуп жана билимдүү адамга адам отношение кылганы. Ошо дагы боорукерлик, жумага барып, беш маал намаз, эме, беш маал намаз окуган. Ошо да ыймандуу, билимдүү, боорукерлик, ошо адамга чынчыл мамиле. Ата энесине жакшылык. Ата энесине жакшы. Кошумчалай турган барбы? Кошумчалай турган ошо пайгамбарларыбыздын сүннөттөрүн так аткарып, дагы эмне болду экен, ошо жүрөккө бир боорукерчиликти киргизип жүрүү, таш боор эмес болуп, жалгыз өзүңдү ойлой бербей, араңда кимдер болсо, ошолорду ойлоп коюш керек. Ошол болуш керек деп ойлойм мен. Экөөңүздөр тең чындыкка жакын жооп бердиңиздер. Экөөңүздөргө акчалай белек болсун. Чоң Так жооп рахмат. бергениңиздерге. Алла ыраазы болсун. Алла тилеңер. Ыйман деген бул ичиңде, жүрөгүңдө болгон өзүңдүн ыхласың менен бир иш кылуу, мекенди сүйүү, өзүңдүн жарандарыңды урматтоо, сыйлоо, өзүң жашаган жерди сыйлоо, ошол жерди кирдетпөө. Ошол. Дагы? Дагы Кудайга ишенүү, Аллага ишенүү, ошол ишенимиң менен кызмат кылуу деген сөз. Сиз чындыкка жакын жооп бердиңиз, аябай сонун. Бизден «Периштени ыйлаткан наристе» деген китеп, бул «Багыт» китеп дүкөнүнөн сизге белек. Ийгилик каалайм Чоң сиздерге. рахмат. Макул, салам. Ыйман деген адеп, ахлак да. Дагы? Тарбия ыйман деген. Өзүн өзү тарбиялаган жакшы. Дагы мындай кененирээк айтып бериңиз, бизде убакыт көп. Ыйман ошо жакшы тарбия көргөн эме, ыймандуу, кичипейилдүү деген сөз да. Так болбой калды. Биз тараптан аз болсо дагы белек алып коюңуз, келиңиз. Рахмат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Шаар айланып келдиңизби? Ооба. Бизде ушундай суроо болуп атат да: ыйман деген эмне деген, ыймандуу балдар кандай болуш керек? Ушул тууралуу бир аз айтып берсеңиз. Ыйман бул адам баласына берилген эң бир жакшы касиеттердин бири. Ыйман бар жерде бардык жок болот да. Ошон үчүн эми азыркы учурда бир аз ыйманыбыз анчалык эместей болуп аткандай. Ал эми илгерки убакта бизде аябай жакшы эле, ыймандуу, мынау мындай деп, бирин бири сыйлап, ушуну бир эме кылып, эме кылган жакшы бар эле да. Азыр чындыгында бир аз азыраак. Мисалы, мына бир автобуста кетип атсак эле, бирөө неме кылып, Аксакалдарга анча жай бербей коет, мынча сыйлабайт. Анан кээ бир көп эле нерселерде ушундай ыймандуулук сал немедей болуп бара жатат да. Алсызданып барат. Алсызданып, ооба. Илгери ыймандуу дегенде кандай түшүнөт элеңиздер? Азыр бизде жаштар көбүнчө түшүнбөй калдык да. Ыймандуу дегенде эң бир жакшы, тартиптүү, жакшы адамды билет элек да. Ыйманы бар деп, бул ушундай жакшы бала. Ыйман дегенде баардык жогунан келишкен, мындай бир ата энени сыйлаган, улуу кичүүдү сыйлаган, баардык жагынан мындай жакшы, кыргыздын мындай бир үрп адаттарын кармаган жакшы балдар, кыздарды ыймандуу адам деп айтабыз да, ойлойбуз. Сизде кошумчалай турган барбы? Ыйман деген эмне деген? Азыр эми азыркыда, кудайга шүгүр, азыркы жаштарыбыз анчалык болбосо дагы, кудайга шүгүр, жылыш бар. Жылыш бар. Кудай кааласа, жаштарга ийгилик ар дайым. Ушул баягы кыргызда бир сөз бар эмеспи: улууну урматтап, кичине жаттат деп. Коомун сыйлап, элин сыйлап, улууну сыйласа, кудай кааласа, Кыргызстанда, мен ойлойт элем, баардык нерсе жакшы болуп кетет, жакшы болот, кудай кааласа. Аксакал, бизге, жаштарга насаатыңыз? Эми эмне дейбиз? Жаштар ушу ыймандуу болсо дейбиз. Ыймандуу дегенде жаңы айтып өттүк баарына. Эл жерибиз тынч болсун дейбиз, ушундай ынтымакчылык болсун дейбиз. Эч качан жанагындай тополоңчулук, ондой мындай нерселер болбосун деп тилейбиз, каалайбыз. Чоң рахмат, насаатыңызды алдык. Могул китеп сизге белек болсун. Могул балдарыңызга берип коесуз, ойноп эме күлүп койсун. Алла ыраазы болсун сиздерге, чоң рахмат. Сиздерге да, ишиңиздерге ийгилик. Макул. Ар дайым ушинтип элдин ишин, кул кызматты кылып жүрө бериңиздер. Чоң рахмат. Сиздерден дагы мындай кандай Кыргызстанга деги эле, ушул Кыргыз Республикасынын, кыргыз элине, жерине, мамлекетине, баардыгына кудай таала тынччылык берсин, аманчылык берсин. Ушундай эле, ким айткандай, жанагы мусулман көргөндө бир тууган дегендей, ар дайым ушу бир туугандай мамиле кылып жүрө беребиз. Баарыңыздарга ишиңизге ийгилик. Рахмат, чоң рахмат. Мынакей, урматтуу мусулман бир туугандар, сурамжылоонун жыйынтыгы мына ушундай болду. Демек, ыйман деген сөздү эл ар кандай түшүнөт экен. Кээ бирки адептерди, кээ бирки жүрүм турумдарды ыйман деп түшүнүп алыптырбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: ыймандын 60тан же болбосо 70тен ашуун бутактары бар, анын эң жогоркусу ла илаха иллаллах, башкача айтканда, Алладан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп күбөлүк берүү. Ал эми эң төмөнкү даражасы бул жолдогу ыза берген нерсени алып коюу. Ал эми уяттуулук да бул ыймандан деп айткан. Демек, мындан чыкты, бидъу деген сөз бул 3төн 7ге чейинки сан. Ошондуктан бидъу ва сабун деп келгени 73төн 77ге чейин ыймандын бутагы бар деп келет. Демек, туугандар, ыймандын 70тен ашуун бутактары бар экен. Ошол ыймандын 70тен ашуун бутагын үйрөнгүңүз келсе, анда «Ыйман бутактары» деген китепти алып окуңуз. Бул сизге эң жакшы дос, эң жакшы мугалим болуп бере алат. Биздин башкы демөөрчүбүз Багыт китеп дүкөнү. Андыктан Багыт китеп дүкөнүнөн ушул китептерди алып окуңуздар. Байланыш номерлар бул жака калтырылат. Андыктан, достор, дайыма китеп окуңуздар. Китеп окусаңыз, эч качан кор болбойсуз. Ар дайым биз менен болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.